Кыргызстандын 20-чы кылымдагы, 21-чи кылымдын башындагы трагедиялуу окуяларын байланыштырган улуттук эскерүү жайына жасалган кайдыгер мамиле. Бая күнү бир кишилер келиптир. Мамиреки 16-чы жылкы биздин чоң атабыз Үркүнгө барып келген боз үйүбүз бар дейт 16-чы жылкы. Ошол үйдө жатат, ошону силерге берсек болот эле дейт да. Дагы бир аял келип, биздин чоң атабыз 16-чы жылы казачы отряд менен башчысын чекеге аткан чоң атам мергенчи болгон ошол мылтык үйдө жатат дейт, катып койгонбуз. Ошону алып келип берсем болот. Мен айтып атам, аларды алып келсеңер бияк азыр бүгүнкү күнү кабыл алганга, ошолорду сактаганга шартыбыз жок. Улуттук тарыхый мемориалдык комплекс кандай болушу керек? Эми музей деген заманбап болуш керек да, заманбап болуш керек. Мен мисалы айтайын, мынакей бул комплекс Атабеев 91-чи жылы сөөктөр ачылды, мына 34 жыл болуп турат, 34 жыл. Өмүр жолу репрессияны изилдөөгө арналып, тагдыры ошого байланып калган КГБ офицери жана илимпоз окумуштуунун сыры. 90-чы жылы казып атканда 2 жума каздык жанагы жерде. Аянкы сөөк чыкканча 2 жума болду. 2 жуманын ичинде бир түнчүндү уктай албай койдук. Кадимкидей мындай сүйлөшкөндөй болосуң да. 800'ге жакын аялдар репрессия болду. Музей 10 жылдан кийин курулду. Жанагындай көп экспонаттардын баары айла жок КГБнын короосундан анан ыргытканга аргасыз болушкан. Азаттыктын куугунтук курмандыктары подкастында Атабеев улуттук тарыхый мемориалдык комплексинин директору, тарых илимдеринин доктору, коопсуздук кызматынын отставкадагы полковниги Болот Абдрахманов менен репрессия курмандыктарына арналган музейдин мааниси, тарыхтын сабагы тууралуу талкуулайбыз. Подкастты мен Айбек Абдулдаев алып барам. Биздин талкуу Бишкектен 20 чакырым алыстыктагы тоо борунда жайгашкан Атабеев жайында жазылды. Куугунтук курмандыктары подкасты. Куугунтук курмандыктары. Бул жака келатып, мен өзүм чойлодум да, мына 91-чи жылы өзүңүз ошол жанагы сөөктөрдү казып алуунун башында туруп, анан кийин тарых илимдеринин доктору болуп ошолордун аныктап отурупчу архивтен. Анан эми келип музейге директор болуп калдыңыз да, бул өзүнчө бир чоң тагдыр болуп калды окшойт. Эми чын эле бул мисалы бая күнү бир делегацияга ушул жердин тарыхын айтып атсам, бирөө айтат, сиз керек болсо ушул КГБ системасына дагы ушул Атабеевди атыш үчүн келгенсиңер, үйдөнкү буйрук менен деген бир айтканга аябай таң калып калдым да. Анан раматылык өзүмдүн апам дагы 91-чи жылы ушул казылганда табылганда ошондо бир айтты эле: балам, ушул сенин ушул жаш чагыңдагы балдар азыр дискотекада жүрөт, сен өзүңдүн тагдырыңды ушул жерге байладың, ушу байланып калдың го депчи. Анан чын эле эми 91-чи жылы казылды, тиги 30-августта кайра коюу аз эми болду, 31-августта мына эгемендик жарыяланды. Ошондо эле бир өзүнүн бир ыйыктуулугун ошондо эле мындай түшүнүп сезсе болот деп ойлойм да. Ошол Атабеевди казгандан кийин ошондогу КГБнын жетекчилери аябай көп арыздар келе баштады да, республика боюнча. Эмне дегенде СНГ боюнча алгачкы болуп ушул теманы биз биринчи козгоп, биринчи репрессиялардын жетекчилерин сөөгүн тапкан биз болдук да. Көп ушул каттар, арыздар келгенде ушул ошолордун баарын реабилитация кыла турган жумушту мага жүктөлдү да ошондо. Анан ал үчүн мени ошол КГБнын архивине жетекчилеп, бир топ жыл ошол жерде иштеп, бир топ кишилерди реабилитация кылдык. Бул биринчиси. Андан башка бүгүнкү күнү Кыргызстанда мына кийин мен докторлукту жактап жана архивтерден тактап отуруп 20,000 жакын репрессия болгон кишилердин аттарын мына 10 том кылып чыгарбадыкпы. Ошол экини анализдеп көрсөк, бир 4,000 жакын киши атууга кетиптир Кыргызстанда ушул Сталиндин учурунда. Бирок бүгүнкү күнү ушул Атабеевди эле 137 кишинин сөөгү табылган. Башка жакта мисалы башка областтарда эле ошо Ошто, Көлдө, Нарындагы атылгандар ошол учурдагы сөөктөрү табыла элек. Эмгиче ушул маселе менен көп кишилер кайрылат, бияка келип издегиле деген маселе. Мен ошол учурда келген, кат келген кишилерге
жооп бериш үчүн ошол Ошко көлгө нарынга баргамын, ошол арыз жазган кишилердин менен жолуккам. Ошол эле мисалы Ошко барганда аксакал айткан атам ушу Ошто атылган кишилерди Сулайман тоонун жакасына көмгөндө, Сулайман тоосуна тең барып кас жерге көмүлгөнүн билесизби десем, билбейм балам дейт. Ал жерде 200 гектарга жакын жердин кас жерин казалык, оң жагы сол жагы таш жарбы десе билбейт экен. Анан силер билгендей Ош байыркы Сулайман тоо жерде байыркы мүрзөлөр бар, официалдуу алардын баарын кайра казыштын кадети барбы жокпу. Бирок дүйнөлүк практикада мисалы Москвада дагы 38-жылы Бутово деген Москванын четинде чоң токойдо миңдеген кишилерди ушу токойдун ичинде атканда, бүгүнкү күнү алардын сөөгүн казбай эле ошо токойго кире бериш жерге кичинекей мемориалдык өзүнчө бир такта коюп койгон. Ошол жерге келип кишилер баягы зыярат кылып ошол репрессия болгондорду эстейт да. Негизи биз деле бүгүнкү күнү жанагы жерде тем более мынакей жүздөгөн гектар көлдө деле жетөөгү суусу куюлган көлгө куюлган жүздөгөн гектар Шалба айылынын жанында мен барып көргөм, тоже жанагындай конкретно точкасы жок. Жүздөгөн гектар деле көрсөтөт уш жерде деп. Значит, ошол эле жерге жолдун боюна ошол чөйрөгө ошол жерге ошондой такта койсо болот деген сунушта жергиликтүү бийликтер менен эле ошол сталиндик репрессиянын курмандыктары деп ошол жерге коюп койсо, ошол жерге баратып ошол жерге токтоп зыярат кылса болот деген ушундай бар. Мен ушулекини жакында ошол көлгө Ошко конференцияга барган атам ушул тема боюнча ошол сунуш кылайын деп атам, ошол жерге жергиликтерге аларынан өзүлөрү карап көрсүн да. Анан каалайсыңбы каалабайсыңбы, мен кийин анан көлгө чүйгө жетекчи болуп КГБда оперативдик жумуш менен жүрдүм, кичине алек болуп. Бирок мынакей пенсияга чыгарда, пенсияга чыгарда бизди жаш чыгарат да, 55 жашта. Ошондо ойлондум да, мен эми пенсияга чыкканда эмне менен алек болсом болот болду экен деп анан кеңешип көрсөм, айтышты силер ушул тематика боюнча тарыхчыларда изилдөө Кыргызстанда жок, ушулекини Атабейт репрессия темасын сиз билесиз, архивде көп иштегенсиңер, ошо менен алек болуп көрбөйсүзбү деп анан болгон материалдарымды Академия наукта ушу тарых институтунун жетекчисине Жүрүшалиев деген Раматылык аксакалга көрсөтсөм, буке материалдар кенен экен, ушулекини кандидаттык докторлукуна жактагыла деп ошолордун кеңеши менен мына 2013-жылы тарых илиминин кандидаты болдум. 22-жылы докторлукту баягы жактадым ушул тема боюнча, репрессия боюнча. Анан буга байланганым ушул да, бул аябай керектүү нерсе экенин мен түшүндүм. Эмне үчүн, эмне дегенде, мына мисалы мен силерге бир нерсе айтайын. Мына 2010-жылы апрелде мынакей атылгандарды 10-апрелде ушул жерге көмгөнү, койгону көп миңдеген кишилер келди. Ошондо миңдеген кишилер келгенде мен дагы ошо келип ошондо бир ой кетти да, атиң айя дедим. Ушул 91-жылы ушул чоң таштагы 137 кишинин сөөгүн казып атып ушул Атабейитке койгондо, ушу дагы бир топ жылдан кийин ушул эки жерге дагы Кыргызстандын жарандарынын сөөгү коюлат деп ойлоп отурмун. 91-жылы мына 2010-жылы кайра коюлуп атат, эмне үчүн деген суроо өзүмө бердим. Анан өзүмө өзүм жооп бергенге аракет кылдым. Эмне дегенде, биздин бийликтер өзүнүн тарыхын унутуп коет, сабагын алган жок. Сабагын албаган үчүн, унуткан үчүн тарыхтын өзүнүн бир ушундай мыйзамы бар, баягы спираль катарындай өзүнүн кайталоосу деген болот. Мына ушундай трагедиялык барактар кайталанып аткан себеби ошол. Эмне дегенде, биз муну сабак чыгарбай атабыз. Ошондуктан ошону сабак болуш үчүн мен азыр айтат элем, уже как тарыхчы катары ушундай кайгылуу барактарды унутпашыбыз керек. А унутпас үчүн мобурекиндей комплексти мына курулду, ушулекиге көңүл бурушубуз керек.
мен айтып кетет элем, бул жерге кишилер көп келет экен. Мисалы, кыш боюнча мынакей мен келип аттым, ушу кычыраган суукта келбейт десем, кычыраган суугуна карабай келет экен кишилер. Бирок ошол эле учурда мен таң калганым, көчө күнү бир улгайып калган бир кишилер жүрөт, кайдан келдиңер десем, Бишкектен дейт. Бурун келдиңерби? Жок дейт. Биз уят деп өзлөрү айтып атат. Уят түшүнчө болуп ушул жерге биринчи келип атабыз дейт. Ача бул Атабейит ачылганда канча жыл болду? Андайлар да бар экен тилекке каршы. Ошон үчүн биринчи очередте ушул биздин жанагындай кайгылуу жана тарыхтагы кандуу күндөр кайталанбас үчүн ошону постоянно эстеш үчүн азыркы жаш муундарга ушул жерге сабак болуш үчүн мектептерди, студенттерди бияккап келип туруш керек. Мына өзүңүз дагы сыртка чыгып көп көрүп жүрөсүз, мына постсоветтик мейкиндикте ушундай репрессия курмандыгына арналган музейлердичи. Анан биздин айрым тарыхчылар айтып калат да, ушул эле турган коңшу өлкөлөргө барганда абдан бир чоң масштабдуу музейлерди салып коюшту репрессияга арналган депчи. Анан биздики аябай эле жупуну көрүнөт дейт да. Сиз кандай ойлойсуз мындай? Биздин дагы эмне кылыш керек бул жергечи? Ошон менен казып алдык, сөөгүн койдук, анан кичинекей кылып музейин куруп койдук деп эле токтоп калбаш керекпи? Дагы эмне мына сабак жөнүндө айтканда? Биринчи кезекте ушу сабакты эске салып турган музей кандай болуш керек? Эми музей деген заманбап болуш керек да, заманбап болуш керек. Мен мисалы айтайын, мынакей бул комплекс Атабейит 91 жылы сөөктөр ачылды, мына 34 жыл болуп барат, 34 жыл. Ага чейин мынакей комплекс болуп айланды. Мына урматтуу Чыңгыз Төрөкуловдун сөөгү жатат бул жерде. 16 жылкы үркүндүн мына мемориалы курулуп атат. Ылдый жакта мына апрель революциясы, 2010 жылкы апрель революциясынын баатырларынын сөөктөрү жатат. 2 жыл мурун мына Баткенге кол салгандардын курмандыктары ал жерде биздин баатырлар жатат. Бул жерде канча муундун Кыргызстандын трагедиялык баягы бырактарынын баатырларынын сөөктөрү жатат. Мен деле ойлойм, биздин жетекчилер деле бекери Кыргызстанга келген официалдуу делегация, президенттер баш болуп бекери алып келген жок аларды. Ушу ыйыктыгын көрсөтүш үчүн алып келип атат, туурабы? Бирок тилекке каршы ошол президенттер келердин астында иштешет, башка күндөр көрүү оокат болуп, башка жакка көңүлдөр буруп, бияка тиешелүү көңүл бурулбайт десем мен катаа болбойт. Эмне дегенде мына жана канча объектти айтылдык, мен силерге айтып кетейин. Баягы музейге келген кээ бир кишилер баягы чын жүрөктөн өзүнүн жардамын берет, мисалы бергиси келет. Бая күнү бир кишилер келиптир, мурунки 16 жылкы биздин чоң атабыз үркүнгө барып келген боз үйүбүз бар дейт, 16 жылкы. Ошол үйдө жатат, ошону силерге берсек болот эле дейт да мисалы. Дагы бир аял келип, биздин чоң атабыз 16 жылы жанагы орус казачий тиги отряд менен ошол экинин башчысын чекеге аткан чоң атам мергенчи болгон ошол мылтык үйдө жатат дейт, катып койгонбуз. Ошону алып келип берсем болот. Мен айтып атам, аларды алып келсеңер бияка азыр бүгүнкү күнү кабыл алганга, ошолорду сактаганга шартыбыз жок. Эгерде ушундай комплекс болуп аткандан кийин бул жер ошондой жанагындай экспонаттардын баарын батыра тургандай заманбап чоң жакшы бир имарат куруш керек. Ал жерге ушул эки чоң үркүндүн залы болуш керек, атайын жанагыларды кое турган. Мына бүгүнкү күнү жанагы 23 жыл мурун курулган кичине репрессия музейи экспонаттар дагы бар, аякка батпай баратат. Ошонун өзүнчө зал, мына Чыңгыз Төрөкуловдун сөөгү жаткандан кийин бул кишинин өзүнчө зал дегендей. Анан бул жерде биз азыр илимий иштерин аябай активдүү өткөзө баштадык ушу репрессия боюнча. Эмне дегенде бүгүнкү күнү бул жерге баягы жакшы тарыхчыларды, бүгүнкү күнү мына эки кандидат тарыхчынын эки кандидаты, мен доктор болуп өзүнчө бир илимий борбор ачып атабыз ушу репрессияны изилдөө боюнча. Ушул экилер менен иштей турган бир жакшы шарттар, өзүнчө бир кабинет бөлмөлөр болсо дагы жакшы болот эле. Жанагындай ушул тема боюнча өткөзө турган конференциялар, өткөзө турган конференциял өткөзсөк анда да жакшы болот эле. Негизи архитектор уже чийип берген
проекти бар. Проекти бар. Чоң комплекстин проекти бар. Ош жерде аябай жакшы заман бап, сонун курулган, действительно келген кишилерди уят болбогон, чет мамлекетте келгендерди уят болбой турган, көрсөтө турган жакшы проекти бар. Бирок бул качан ишке ашып, качан курула баштайт, мен пока билбейм. Алдай заман келди, менимче ойлойм, уже ошол жумушту башташ керек актив. Ошол репрессиянын кандуу куугун сүргүндүн үрөйүн элестин берип турган экспонаттар бар да бул жердечи. Дагы эмнелерди коюш керек, азыр эмнелер бар мисалы. Азыр биз бир сыйра карап чыкпадык, сиз тизмелерин илдирип коюп турсуз. Мындайда Боуреки музейде көбүнчө жанагы 137 киши сүйөгү табылбады. Ошолор жөнүндө маалымат да, ошолор. Бирок бүгүнкү күнү Кыргызстанда мына биринчи маалымат боюнча жанагы биз чыгарган 20,000 кишинин тагдыры жөнүндө 10 томдук китеп чыкпады. Ошо 20 кишинин бир жакта эле 1,000 кишинин ушу өзүнүн тагдырын чагылдыра турган материалдар топтосо, ошолордун материалдары биз топтой баштадык азыр. Эртеңки күнү эгерде музей кеңейип калса ошолорду кое тургандай. Биз азыр баягы биздин репрессия болгон жетекчилер гана эмес. Мисалы ошол Жусуп Абдрахманов, Исакеев, Айтматовтор жөнүндө ошолорду изилдеп материалдар бар. Бирок карапайым кишилер, мына мисалы айтып коеюн, 500'ге жакын кызыл аскердин тагдыры репрессия болгон, ошолор жөнүндө материал топтой баштадык. 800'ге жакын жана 20,000 арасында 800'ге жакын аялдар репрессия болгон. Алар жөнүндө бүгүнкү күнү эч ким билбейт коомдуктар. Алардын өзүнчө репрессия болгон, аялдардын жөнүндө тагдыры боюнча чагылдырганга материалдарды азыр биз топтой баштадык. Ошондой материалдар көп да. Анан 37-38 жылы улуттук операциялар деген болгон. Булар деген немистер жөнүндө мына 800'ге жакын немис улутун бир жерде репрессия кылды, поляктарды репрессия кылды, уйгурларды репрессия кылды. Ошолор улуттук жана репрессия операцияларын улуттарды чагылдыра турган өзүнчө изилдөө бар. Изилдөөлөр көп. Ошол материалдардын баарын тең ошол эки музей болсо коюлат эле. Баарын чакан жерге батыра албайсың. Азыр жерге батыра албай атпайбыз, батыра албай атабыз. Мынакей мен айтып атпаймынбы, кээ бирөөлөр материалдарын алып келелик десек, биз кабыл ала турган шартыбыз жок аларды. Сактай турган шартыбыз жок. Ошол жанагы эмелер турчу эмес беле? Абакта жаткандардын тарагы, күрүшкөсү, азыр деле бар. Мен айтып кетейин. Мисалы 91 жылы табылды, ошо силер казып атканда чыктылар ошо. Ошолор жанагы бештен чагып атпай, ошондо бир 4-5 чоң жыгач ящиктерде болчу ошолордун баары. Бир 2-3 жыл КГБнын короосунда жатты ошолор. 2-3 жыл. Анан сиз билесиз, Боуреки азыркы музей 10 жылдан кийин курулду да. 2001-жылы. 10 жылга чейин жана жашиктер жаткан жок. Ошол жанагы экспонаттардын көбү казылган нерселердин баары тең. Сөөктөрдөн башка сөөктөрдү го 30 августка жашикке салып бияка деги көмүлдү. Жанагындай көп экспонаттардын баары айла жок. КГБнын короосунда анан ыргытканга аракет аргасыз болушкан да. 10 жылдан кийин курулуп атпайбы бул музей? Эмне азыр суроолор көп пайда болот. Мисалы ошол көбү жок болуп кетти да ошондо. Эми көбү эмес, жанагы жашиктеги чыккан нерселердин баарын эле ыргытып ийишкен просто. 10 жыл эми жатпайт да ал жерде. Мешать этип атпайбы? Биздин жасаган мамилебиз ошондой болуп атпайбы? Азыр мисалы Акаевтан мен жолуксам сурайт эле май, 10 жылга чейин жанагы жерге эмне деги музей курулган жок. Ошол эле учурда 10 жылдын ичинде канча шайлоо болуп атты. Президенттик шайлоо, жогорку кеңештин шайлоосу тууралуу. Ошондо эртең шайлоо болот дегенде ошол талапкерлер деги журналисттерди ээрчитип алып ушул жерге келип, могу жердеги балоттоп жүргөн жерге деги гүлдөрдү коюмуш болуп деги кайгылуу кийпи менен дагы 5 жылга кетип унутулуп атты да. 10 жылдан кийин курулуп атат. Эмнегедир мен айтып атам, тагдыр аябай оор деп. Аябай бир шамал боздогон жер экен агай, э? Экөөбүз дагы сүйлөгөнүбүзгө дагы шамал болуп жатат. Анан мен дагы бир суроо да, тигил жерде эски үйлөрдү көрүп турам да, бирок киргенге болбойт окшойт, э? Аскер бөлүгү барго дейм. Ошол качантан берки үйлөр, ошол силер казып атканда бар беле?
Bu negizi Boreki hazırkı Uluttuk Gvardiya jaygaşkan jer, bu 30-cu jılı NKVD'nin sanatoriyası bolgondu. Demek üstünde azır görüp görüp tura sol üyler eski üyler başı. Eski üyler 30-cu jılık jağı koşondu oşo kurganda kirpiçlerdi şahardan ap kelbeylik dep janağı kirpiç zavodun kurgan sebebi oşo da. Oşonun meşinen anan söyöktör çıtap atpay. Atıp kelip oşo. Atıp tur oşo jerge çıtap atat. Anan kiyin жарымы бузулду, жарымы до сих пор бар. Ошону ремонт кылмыш болуп азыр Улуттук гвардиянын деги солдаттары ошо жерде жатышат. Кандай эле сагай, менде азыр бир ой пайда болуп кетти. Мындай көп эмелерде ушу Подсоветтик мекиндикте жана лагерлерди ордунда калтырып эле музей кылып коюп атпайбы? Балким ошол үйлөрдү силерге өткөрүп берсе музей кылып койсо болобу? Ал жерге мисалы кишен, тергөөчүнүн бир жазган калеми, эмнелери ошолорду коюп дегендей. Эми негизи кызык маселени коюп атасыз. Биз билебиз, ошо жерде ошол НКВД-нын кабинеттери, ошол эки жердеги эмгиче сакталган. Ошол 30-жу жыл. Аны айтып атпаймынбы, Улуттук гвардиянын эмесине киргенде. Эгерде эми аны баарын тең бизге музейге бере турган болсо, аны табылгыс болмок экен. Аны кандай ирет менен, кандай эреже менен анда Улуттук гвардияны кайда кетириш керек? Анын баары тең кайра сактап кармаганга биздин күчүбүз, биз азыркы күч менен бул жердегини азыр жакшы карайганга күчүбүз жетпейт. Аят деген дагы көп маселелер пайда болот да. Бирок бар деп практикадачы ошондой жерлерди музейге айлантып койгон. Фрунзенин үйү деле турбайбы? Ал турат. Хотя бы ошол эки жерде эми бул бүгүнкү күнү бар. Биз билебиз 3-4 кабинет бар ушу НКВД-нын кабинеттери, даже кээ бир айтып атат биздин кызматкерлер мурунку иштеген ошол жерде НКВД-ны допрос кылган даже кабинеттер бар дейт эмкичечи ошол жердеги. Улуттук кабинет. Табылгыс болмок экен э музей үчүн э. Быйыл Кыргыз автономия облусу болгонунун 100 жылдыгы белгиленип атат да. Ушул жерде жаткан айдындардын көбү ошол мамлекеттүүлүктү кайра калыбына келтирүүгө мындай башын канжага байлаган кишилер болгон да эми. Ушунун шылтоосу менен деле өкмөт бир жакшыртуу планы бар бекен музейди? Мен билбейм, аны билбейм. Биз кат жазганбыз ушул 100 жылдыкка карата. Эми мындай да бизде. Эртең бир иш чара дегенде жанагындай келет, шыпырып койдуңарбы деп гүл коюп кетип калган болуп атпайбы? Мен жакында мындай уктум. 100 жылдыкка карата президенттин 100 Кыргызстанда объектини киргизсек болот эле дегендей. Эмне объектсин билбейт экенмин, может өнөр жай объект, спорт объекттери, билим объекти, ошо 100 объектсин бирөөсүн ушу атабейтти киргизип койсо жакшы болот эле. 30-у күнү сөөктү алып келип жашырып атасыздар 91-чи жылы, анан эртеси эгемендик жарыяланып атат да. Бул мен үчүн мындай жөн сезилбейт да, сиз өзүңүз да айтып кетпедиңизби? Бир абдан ойлонулган ишпи бул, же жөн эле дал келүүбү? Менимче бул Акаев ушурекини ойлонду. Чын айтканда анын бир үмүтү же ишенүүчү болгон. Ушу менен биз эгемендикке мына мурунку каталарды кайталабас үчүн, мурунку жанагы трагедиялык мындай актай барактарды ачыш үчүн мына эгемендик болуп атат. Ошон үчүн мына бүгүн таптык, көмдүк, эртеси эгемендик болуп атат деп чын айтканда көп кишилер ошого ишенишкен да. Абдан символикалык. Символикалык болуп ошондук бул бүткөндөн кийин анан мен айтып атпаймынбы, миңдеген каттар, арыздар келген да ошондо КГБга тиме эле басып калган биздичи. Эгемендик болду, эми мынакей ачыктардын баары ачыла баштады, актагыла деп анан активно жумушту сиз деп иштеп, биз ошондо КГБнын бир топ ветерандарын чакырып архивге уюштуруп, эми архивтин кызматкерлери үлгүрбөй атат, силер жардам бергиле деп ушу актоо жумушун ошондо бир топ жыл актоо жумушун өткөзгөнмүн. Мен ошондо ошонун жетекчиси болгонмун. Ошондо активдүү чоң башталган. Анан эмнегедир бая көрүп окат деген бар экен, бая саясат оюндар, эми мен айтып атпаймынбы, факт. 10 жылдан кийин курулуп атпайбы бул жер? Болгондо да мынакей эгерде шашпай бир жакшы пландаштырып сразу ошондо курса, Боорекиндей музейден көрө чоңураак музей курса болот беле? Болот, болчу. Ичинде бир кабинет жок, мисалы отура турган кишини ойлогон жок. Кышында мисалы Боореки кантип
жыл болот деген аны ойлошкон жок. Жөн эле мындай куруп койду, 2 айдын ичинде ошону иштеп аткан кишилер менен сурасам, шаштырып, эптеп-септеп курган үй да бул. Менинче бул жана кымыш өлкөлөрүндөгү бирден бир даректүү маалыматтар менен табылган бирден бир жай, э? Эң биринчи алгачкы бол биз тапканбыз да. Эгемендик буна эртең болот дегенде бул ачылып атпайбы. А башка республикаларда даже ачылган жок да антип. Мен айтып атпаймынбы. Бирок алар ушул темага көңүл бургандарына аябай мындай таң каласың дагы баа бересиң да. Алардын музейлерин карагыла кандай экен, буга мамиле кылганы карагыла. Мисалы мен айтып коеюн, Казакстанда мен былтыр конференциясына барып келдим Алматада. Уктум эле. Музейге бардыңыздарбы? Музейге бардым. Ушу Алматадан 30 км жер экен. 6 жыл мурун куруптур. 6 жыл. Биз жылап мына 23 жыл эмес, 6 жыл мурун. Ушу репрессияга арналган. Репрессия эмне дегенде Алматада катылгандардын сөөктөрүн ошо жерге талаансын тааптыр ошо. Бирок казуу жумуштарын болбой эле ошо жерге белгилеп эле ошо жерге заманбап сонун музей куруптур. İçinde konferans zalı, konoktordu kabul ala turgan. Çoğun kentede mi? Çoğun müzey. Ekspanatları ayvay sonun, zaman bap sonun. Teknikalarını bariten, televizirden görsötülüp duran. Büt represiya bolgondordun, attarı taşka çekilgen sonun bolup. Mele ayvay suktanasın da. Bu bolgonu 6 yıl murun bizikineyimiz. Andan başka mınaki 5 yıldan beri Kazaklar şu rehabilitasyaga köp köngül burup, jaңы мыйзамдын долбоорун бекитип, кабыл алып, бүгүнкү күнү актоо жумуштарын ушу саясий репрессия болгондорго атайын каржылоо менен 400 тарыхчыны Казакстан боюнча 400 тарыхчыны ошо жумушка тартып, уже 300 миңден ашык кишини актады. 300 миң кишинин артын мына 6 жылдын ичинде ар бир тарыхчыга $700 айына зарплат берип атат. Мына мен санап көрсөм, жете 3 миллион долларды ай жылына ушул жумушка гана изилдөө жумушуна берип атат. Бүгүн Кыргызстанда изилдөө жумуш, мына биз өзүбүздүн демилгебиз менен жанагы изилдөө борборун ачып атабыз. Каржылоо маселе жок, өзүбүздүн зарплатадан башка жок. Жанар Акаев деген жогорку кеңештин депутаты жана Кыргызстанда да ушундай мыйзамды кабыл алыш керек деп чуркап жүрөт. Мына 2 жылдан бери биринчи жанагы чтениясы деп коет орусча кабыл алды. Экинчи, үчүнчүсү качан болорун билбейм. Бирок эми агай ал каржысы болбосо ал мыйзамды деле иштебей калат да. Чоң каражат керек десе айткандай. Ошону талкуулаганда суроо биринчи очередь бердим ушул казактар жөнүндө айтып, оондай экен, биз кантебиз? Канча киши кабыл алган атасыңар, канча кишини иштеткен атасыңар десек, каржылоо маселеси чечин элек, законду кабыл алып алсак анан карайт элек дейт э кыргызча баягы. Ай законду кабыл алып ал, макул, анан канча 5 киши иштейби, 10 киши иштейби? Даже 5 киши иштетсең деле эми аны жумуштан чыгып жанагындай ишке кирип жакшылап иштебесе ал любой шылтоосу менен өзүнүн үй бүлөсүн өзүн багыш керек башка жумушта, туурабы? Ал бас жумушун чыштап коюп бекер ким иштейт экен? Макул, мен иштеп берейин, макул, бул теманы билем, макул. Бирок 40 казакта 400 эмес, хотя бы бир 10 кишини табыш керек. Хотя бы 10 кишиге минимум Кыргызстандын зарплатасын бербесе бул жумуш дагы эле туруп калат да. Мен айтып коеюн, жана 10 томду чыгарбадымбы жана 20 миңге. КГБнын архивинде канча жыл иштедим мен. Мен айтып коеюн, дагы акталбаган аттар бар. Тапса болот. Может быть уже дагы 5 том кошулушу мүмкүн. Угул эле ысымдар жатат да ушу. Ошо экини ачканга убактысы келди. Ошон коркпош керек. КГБнын архиви десе эле баары 100% ачып коюшу эмес. Жана репрессия болгондордун архивтерин ачып бар, атайын барса дагы бир топ киши кошулган атат ысымдары. Ошонун балдары билип угуп деп алар дагы ыраазычылыгын билдирет эле, туурабы? Ал жумуш эмнегедир токтоп калды азыр. 90-чы жылы ачып атканда жаш элеңиз, балким курч элеңиз, бирок тигил видео архивтен көрдүм да, сөөктөр чыгып атат. Мындай адам катар кыйналдыңызбы кийин? Мындай көзүңүзгө элестеп, балким эми кантсе дагы энергиясы, духу күчтүү кишилер жатты дем айылда. Алардын энергиясын эм киче сезем мен. Мына мисалы Атабейитте турабыз экөөбүз, мына энергиясын эм киче сезилет. Туура айтасың, бекер кишилер эмес, жөн кишилер эмес. Мен ойлойм, ошолордун энергиясы, ошолордун касиети
колдогон үчүн мына мен 33 жылдан кийин ушул жерге кайра келгеним дагы бир себеби ошолго. Ошону унутулбаган үчүн келип атам да. Унутулбаган үчүн мен бул жердин проблемасын жок болсо, мисалы мен пенсионермин, мага ушу жашка келип ушу түйшүктөр керек беле мисалы. Жанымды багып, неберелерим менен үйдө турса деле болот эле да. Бирок тагдыр жана башында айткандай байлаптыр. Ошолордун арбактары кое бергиси келбей, кайра келип дагы кызматыңды уланткын деген дей өзүмдү сезип атам. Ошон үчүн жанагы аракет кылганым, ошон үчүн жанагы кээ бир катуу айтсам дагы чыдабай кетип эмоцияга берилип кеткен себептер ошо болуп атат. 90-жылы казып атканда 2 жума каздык жанагы жерди. Аянкы сөөк чыкканча 2 жума болду. 2 жуманын ичинде мен түн ичинде уктабай койдум. Кадимкидей мындай сүйлөшкөндөй болосуң да, мисалы эмне биздин тынчыбызды алып атасың дегендей. Мен эми жаткандарыңарды карагылачы, жөн эле чыштап салыптырбыз, адамдай кылып силерди мындай коелукта. Ошон үчүн да балдарыңар билбейт экен, балдарыңар билсин, келип Куран окуп зыярат кылсын дегендей ушу 2 жума ошентип сүйлөшүп аттым да ушу арбактар менен. Бул да оңой нерсе эмес да, туура оңой нерсе эмес бул да. Бардык эле кишинин тагдырына жаза бербейт да мындай. Муну түшүнгөн киши түшүнөт, түшүнбөгөн киши түшүнбөйт эмне кылат. Анан мына азыр биз экөөбүз маңдайына гана келип отуруптурбуз. Айтматов, Чыңгыз Айтматовдун коюлган жери, бул жерде эстелиги турбайбы? Ушул жакты карап турат да силер казган. Атасын карап турат. Атасын карап турат да. Анан ушул сөөктөр казылганда бир кагазы чыккан э чөнтөгүнөнчү. Бул киши сүйлөштү элесиз менен ошол учурларда. Бирок көргөнсүз бе эмоциясын ошол угузуп атканда, кагазын окуп атканда бул киши кандай? Эми биз кагазды жана обвинительный заключение Төрөкул Айтматов менен Усуп Абдрахмановдуку табылды да, анан Абдырай Абдрахмановдук үчөөнү. Биз мен мисалы аны КГБга апарып бердим да. Кийин туруп эле бул жерде бир кагаздар. Алардын жетекчилерине бердик, алар болсо уже президентке айтты, бул Чыңгыз Төрөкуловго звонить этип алар айтыптыр, бул киши келди. Мен жолукканга мүмкүнчүлүк болгон жок, булар жогорку деңгээлде өзүлөрү сүйлөшкөндөй болушту. Мен Айтматовдордун үй бүлөсүнөн бул Розеже менен гана сүйлөшүп, ал өзүнүн ыраазычылыгын билдирди. Сиз айткандай ушул бир кыргыздын 20-21 кылымдагы мындай бир трагедиялык окуялар ушул жерге чогулуп калды, өзүнөн өзү чогулгандай болуп калды окшойт. Ооба. 2016 ушул үркүнгө карата эстелик, андан кийин Асыр элге карата эстелик. Демек бир масштабдуу бир комплекс болуш керек экен да, жердин аянты жетиштүү элеби? Жетиштүү. Эми көрүп атасыңар, тегеректин баары эле бош жатпайбы? Эми муну баягы саясий чечим керек да, чечим керек өйдө жактан. Негизи же болбосо мезгил келди деп айтат элем да. Мезгил келди, муктаждык бар. Эгерде азыр болсо болсо качан андамыз. Анан бая күнүмдүк эле көрүп акат болуп эле маселелер көп. Мен түшүнүп атам, республикада көйгөйлөр көп, аны да түшүнүп атам. Бирок мен айтып атпаймынбы, Атабеевдин ыйыктыгын түшүнгөн киши буга да көңүл буруш керек ко. Мисалы бизде канча музей бар Кыргызстанда, 50 ашык дейт. Эми башка мамлекеттин президенттери келгенде эмнегедир ушу 50 музейден эмес ушу Атабеевдики алып келип атат да алар, туурабы? Эми уялбас үчүн ошолорду алып келип атканда, уялбас үчүн эми кичине бир бияка да көңүл буруп жакшы куруш керек да. Жазыксыз жерден жайран болгон тагдырлар. Репрессиянын айтылбаган өңүттөрү. Улут трагедиясын унуттурбаган эс тутум. Азаттыктын Куугунтук Курмандыктары подкасты. Подкастты Apple, Google жана Spotify аянтчаларынан, Азаттык.org сайтынан угуңуз.